Жарым финалга чыккан Көк Жар командасы, оюн кандай өттү, бир эки сөз. Ассалам алейкум, жалпы футбол сүйүүчүлөр! Оюн эң мыкты өттү. 90-жылкы байкелер да күчтүү экен, жакшы ойноп жүргөн опытный оюнчулар, алар да баары жакшы өттү. Биз Кудай буйругу менен биз кийинки турга өтүп кеттик, полуфиналга. Ошол колдон келишинче жакшы ойношту балдар. Биздин команданын балдары жалаң жаш балдар, бешөө окуучу, калгандары 2000ден аркы балдар. Баардыгы жакшы оюн көрсөтүштү, мыкты балдар. Ошол, байке. Жарым финалды ким менен кездешесиңер? Буюрса, Теңдик командасы менен кездешет экенбиз. Теңдик командасы да, алар да мыкты, күчтүү команда. Анан күчтүүсү жеңсин. Теңдикке эмне айтасыз, командасына? Теңдик командасына ийгилик. Алар да мыкты, жакшы команда, баарын тааныйбыз. Анда эмесе жарым финалда көрүшкөнчө ийгилик, э.